Вот наша сгорела с кухни. И вот, короче, вот здесь. Вот сгорело все это. И вот у меня все сгорело. Вот здесь шкаф был. Вот здесь полный у нас лужа была. Тюль. Все сгорело. А вот окна у нас с половины сгорели. Балконнан от чөп берки. Яга үйгө ичине жетпей калды анын. Бул терезе, березе, пластиктер күйдү, тиги балкон күйдү. А бияк үйдүн ичине жеткен жок. Пожар эрте келди. 10 мүнөттө эле келди окшойт. Билбейм мына. От баягынан чыкканы белгисиз болуп атат. Алды жыгаш болчу да. Тыяктар бүт күйүп калыптыр. Сазет чыкты. Бияк жак севи керек болуп атат. Анан каягынан от чыгып, кимден от чыкты билбейм. Менде деле электричество деле жок бул эмеде. Мен жак көп да конца күйгөн жокмун. Балкон эми өтө бул сазеттик болсо. Терезеси күйдү. Жыгач терезе экен. Электричествосу бар экен мына. Тетерде турбай. Ошо электричествосу могу терезенин жаны менен келип мындайнын үйүнө кирет экен азыр. Проводун жулуп алып салып турасыз тияктан бергисин. Эми алар деле өзүнүкүн сактанат да. Кылган жокпуз дегендей калат да. Учетчиктен бери, точкадан бери могуга чейинкиси өзүнүн терезеден түшкөн немелери, проводдун иштери калды. Азыр мунун свети күйүп атабы, күйбөй атабы билбейм ушу. Биздики болсо мына моундай болду. Мартең моундай болуп баягы келип өттүн аягы ушул жактан бүттү. Биягы стаканда күйбөй калды. Пластик терезе мына ичи сырты күйүп ичи күйбөй калды. Ага жакшы ушу үйдүн ичине жетпей калды. Эме келип калды? Пожарный келип калды. Пожарный келип мына бияктан өчүрүп калды. Үйдүн ичине кирбей калды да. Балкондо эчтеке деле жок болчу бизде. Бир скамейка бар болчу бир жерде. Можно с вами на 1 минут? Хорошо.